Эркектин уруктугун өлтүрө турган үч нерсе. Биринчиден, кайра кайра, тез тез, тынымсыз не кылыш? Колу менен кумарын кандырыш. Бүгүн жаштардын арасында ар кандай сайттарга, бузук сайттарга кирип алып, колу менен кумарын кандыргандар аз эмес да. Айтайын дегеним, токтотуш керек, токтотуш керек. Бир колуңду тыя албасаң, бир нерсеңди тыя албасаң, жөнөкөй эле бирөөнүн уюштуруп койгон киносуга алданып калба да, алданып калба. Бар жогуң бузулат. Биринчиден, токтотушуң керек болгон бул кол. Кол менен саламдашабыз, жакшы иштерди кылабыз, бул арам иштерден алыс бол. Биринчиси ушул экен. Экинчиден, энергетик. Бүгүн күчтүү спортсмендер реклама кылып койсо, о, Хабиб күчтүү деп, мисалы үчүн, ошол сыяктуу темаларда ким реклама кылса, ал өзүгө жараша акчасын алат. Ал реклама кылгандыгы үчүн, акчасын алгандыгы үчүн ол өзү ичет деген эмес. Ал паланча кылды го дегени бул болот деген эмес, мекендешим. Акча келгенде көп адам нафсиге жок дей албай калат. Ошондуктан этият болуу маселеде. Ал эми үчүнчүдөн, мекендешим, уруктуктун өлтүрө турган нерселер алкоголь, бардык түрү. Бүгүн кофейняларда жөнөкөй эле каралып калган алкоголь сени өтө көп жериңе зыян. Ошондуктан бул нерселерден алыс бол, ден соолугуңду сакта. Мындан өткөн байлыгың жок.